رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور. أدرك مجيئك نعمة يحيي التراحم والشعور. اقبل إلهي صومنا وقيامنا، أنت الشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү хадис сабагында биз жубайлардын укуктары темасында сөз кылабыз. Мен окуган Куран аятында Алла Таала момун мусулмандардын, Алла Тааланын өзгөчө пенделеринин бир дуасы тууралуу сөз кылган, аларга бир дуаны үйрөткөн. Валлазина якулуна раббана хаблана мин азважина. Жана эй Раббибиз, бизге өмүрлүк жолдошторубуз жана балдарыбыз жагынан көздөр кубанычын тартуулагын, ошондой эле бизди такыбаларга имам кылып койгун дей тургандар дагы Рахман Кудайдын пенделери. Мына ушул аятта баардык эркектерге да, баардык аялдарга да тең Алла Таала бири бирине, бири бири үчүн дуа кылууга үйрөткөн. Анан бири бирине же бири бири үчүн дуа кыла турган адамдар, инсандар эч качан өзү дуа кылган адамга каршы кандайдыр бир жамандык кылбайт да же анын укугун бузбайт, тепселебейт. Анткени ал Алладан ал тууралуу көздөрдүн кубанычын сурап жатат. Ошол үчүн ар бир мусулман эркек, ар бир мусулман аял ар дайым ушул дуаны жаттап алыш керек. Анан үй бүлөнүн жакшылыгы үчүн, үй бүлөдө кут берке болуш үчүн, үй бүлөнүн бейиштин үлгүсү кылуу үчүн алар ушул дуаны сурап туруулары зарыл. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы хадисте момун мусулмандарга хайрукум хайрукум ли ахлихи ва ана хайрукум ли ахли деп айткан. Силердин эң жакшыңар үй бүлөсүнө эң жакшы имамлык кылганыңар жана мен силердин араңардагы үй бүлөмө эң жакшы мамиле кылганыңар деп айткан. Ар бир инсан башкалардын көзүнчө жакшы инсан болуп көрүнүүгө умтулат. Адамдар аны урматташын күтөт, адамдар ага өзгөчө маани беришин, ага көңүл бурушун каалайт. Бул табигый. Бирок чыныгы момун мусулман, Алла Тааланын чыныгы пендеси, ал Алланын көзүнчө эң жакшы болууну каалаш керек, бул үчүн дуа кылыш керек жана колдон келишинче иш чара дагы көрүш керек. Себеби эгер адам Алла Тааланын көзүнчө эң жакшы инсан болсо, анда ал өтө бактылуу. Анда ага дүйнөдөгү эч бир муктаждыгы калбайт. Алланын өзү ага дос болуп калат, ага коргоочу болуп калат. Ар бир мезгилде аны менен бирге болот, анын баардык көйгөйлөрүн чечет. Ар бир мезгилде биринчилердин болуп ага жардам берген келет. Ошол үчүн Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бизге өтө зор бир сүйүнчүнү айткан, бир чоң кушкабырды берген. Эгер эң жакшы инсан болгуңар келсе, албетте, ар бир адам эң жакшы болгусу келет. Анда келгиле, өз үй бүлөңөргө эң жакшы мамиле кылгыла, аларга жумшак болгула. Мээримдүү болгула, камкор болгула. Мына ушул амалиңар аркылуу Алла Таала силерди жакшы көрөт, силерди сүйөт, силерге жардамчы болот, силерге көмөкчү болот деп пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге кушкабар берген. Хазрети Абу Хурайра разияллаху таала анхудан бир риваят кылынат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Момун мусулман аялын жек көрүп, ага кек сактабаш керек. Эгер ал аялдын бир нерсеси ага жакпаса, экинчиси ага жагат болуш керек». Сахи Муслимде бул хадис кезикен. Ар бир адамда майда барат кемчиликтер болот. Эч бир инсан толук эмес, Алла Тааланын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жана пайгамбарлардан башка. Ар бир инсанда майда чүйдө, майда барат кемчиликтер болот. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ар бир момун мусулманга өзүнүн жубайынын жакшы жактарына көз салсын, убактылуу анын майда барат кемчиликтерин карабай койсун, жакшылыктарды издөөгө аракет кылсын. Анан бир жакшылыкты издесе, дагы бир жакшылыкты, анан ушундай кылып, акырындык менен ошо айып кемчиликтер ага көрүнбөй калат, ага жакшы инсандай эле көрүнөт. Ошондой эле ар бир аял зат өзүнүн күйөөсүнө ушундай мээримдүүлүк көзү менен караш керек. Эгер кайсы бир майда чүйдө, майда барат эмелер болсо, кечиримдүү болуш керек. Анан эгер экөө тең өзүнүн жубайына ушундай назар менен караса, анда албетте ал башкаларга бир үлгү боло турган үй бүлө болот. Анан ошондой түгөйлөрдөн, ошондой жубайлардын балдары имандуу, такыба, жакшы тарбияланган адамдар болушат. Үй бүлөдө бир жакшы шарттарды жаратуу үчүн Азирети Айша разияллаху анха бизге бир мисалды келтирген же башкача сөздөр менен айтканда, өз үйүнүн акыбалын бизге бир жарытып берген, бир аныктап көрсөткөн. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үйдө отурганча үй бүлөсүнө кызмат кылуу менен алек болчу. Үй жумуштарында үйдөгүлөргө жардам берчү. Анан намазга чакырылганда мечитке барчу, намаз окуган. Бул дагы Сахи Бухариде бул кезикен хадис. Адамдын үй бүлөсү эртеңден кечке чейин үй жумуштары менен алек болот, анын балдарына жардам берет, балдарын багат, алар үчүн кийим кечек, тамакты жасайт, аларды өз убагында мектебиге жеткирет, башка толтура жумуштар бар. Эркек киши алардын бактылуулугу үчүн кечке чейин ар кайсы жерде жүрөт, эмгек менен чуркап жүрөт. Бирок эгер ушундай мезгил болсо, ал өз жумуштарынан эртерээк үйгө кайтса, анда үйдө караса, аял иштер менен алек иштеп жатат. Анда эгер мүмкүн болсо, ал да ошол иштерге ага көмөк бериш керек, жардам бериш керек. Ушул менен ал адамда бир ушундай бир сезим пайда болот да: бул адам мени кандайдыр бир жалдаган бир ишчи катары же жумушчу катары ошо мени ойлобойт, ушундай көрбөйт, үй бүлөнүн түгөйү деп эме кылат. Анда ал да ага башкача мээримдүүлүк менен карайт, башкача бир мамиле жасайт. Мына ушундай экөө тең эгер кылса, анда үйдө жакшы шарттар болот, үйдө жакшы маанай жаралат. Кээ бир хадистерден маалым болгондой, бир эле исламда эркектерге эле насыт кылынат: аялдарыңарга жакшылык кылгыла, жумшак болгула, жакшы мамиледе болгула деп айтылат. Бирок андай эмес. Алла Таала жана анын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам экөөсүнө тең бири бирине чынчыл болууга, бири бирине камкор болууга, бири бирине жардамчы болууга баса белгилеп насыт кылган. Мисалы, бир хадисте пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эркектердин, күйөөлөрдүн укук тууралуу аялдарга ушундай деп айткан, айымдарга ушундай деп айткан: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Бул хадис Сунани Тирмизи деген хадис китебинде кезигет. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد», эгер мен бирөөнү бирөөгө сажда кылууга буюрсам. Өтө маанилүү бир, өтө бир сабак боло турган сөздөр да. Алладан башка эч кимге сажда кылынбайт. Алладан башка бир дагы инсанга. Бир дагы адамга сыйынууга болбойт, сажда кылууга болбойт, ал ширк. Ушул жерде Алла Тааланын элчиси, саллаллаху алейхи вассалам, күйөөлөрдүн укуктары, бир турмушка чыккан аял үчүн анын күйөөсү кай даражада, анын кандай мертебеси бар, ушул тууралуу айтат. Эгер мен бирөөнү бирөөгө сажда кылууга буюрсам, аялды күйөөсүнө сажда кылууга буйрмакмын. Ла амартул марата ан тасжуда лизаужиха, аялды күйөөсүнө сажда кылууга буйрмакмын деп айткан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Мындан көркөм бир сонун кандай мисал болушу мүмкүн? Бир жерде, бир хадисте ушундай пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: эгер кыштар менен, кирпичтер менен ошо толгон бөлмө болсо, анда ал бир бурчунда турган кыштарды, кирпичтерди башка бурчуна ошол көчүрүп кой деп күйөөсү айтса, аны ошондой кылыш керек. Анан баарын көчүрүп болгондон кийин кайра ордуна коюп кой деп айтса, ошондо да унчукпай ошондой көчүрүп койсун деп айткан. Бул жерде эч бир эркек ушундай айтпайт, бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эркектердин күйөөсүнүн даражасын, аны бир аял үчүн ал канчалык ардактуу, урматтуу инсан экендигин ушуну айтып атат да. Анан эгер ушул даражада бир аял өзүнүн күйөөсүн сыйласа, урмат кылса, ага моюн сунса, анда ошол сүйүүгө, ошол мээримдүүлүккө, ошол жылуу мамилеге тескери жооп берген адамдын энди акылы соо болбосо керек деп ойлойм. Эгер ал ушунчалык ыклаастуулук менен, ушунчалык урмат менен өзүнүн күйөөсүн сыйласа, урмат кылса, анда жообунда ал киши да андан да көбүрөөк ошо жылуулук менен ага мамиле кылат да, ага мамиле кылгысы келет. Анткени бул инсан ушунчалык мени сыйлайбы, ушунчалык мени урмат кылабы деп, анда экөө тең бири бирине моюн сунуп, урмат кылып, бири бирине жакшы көрүп, ушундай жашашат. Анан табигый алардын балдарына ушундай бир эки улуу инсандын ушундай бир оң таасир болот да, алардын тарбиясы жеңил болот. Балдарга бир ашыкча бир кыйкырып бакырып сүйлөшүүнүн кажети болбой калат. Ал балдар өзүнүн ата энесин өзүнүн алдында бир үлгү катары ошо көрүшөт. Ошол үчүн, урматтуу туугандар, урматтуу жамаат, биз Алла жана анын элчиси, саллаллаху алейхи вассалам, айткан жолдордон жүрсөк, анда Курани Каримде бир улуу кушкабар бар биз үчүн. Ал Ахзаб сүрөсүндө Алла Таала айтат: "Мен ютиллаха ва расулаху факад фаза фавзан азима". Кимде ким Алла жана анын элчисине моюн сунса, алардын сөзүнө кулак салса, факад фаза фавзан азима, ал ийгиликтүү болду дей бергиле. Факад фаза фавзан азима, улуу ийгиликтүүгө жетишти деп Алла Таала кепилдик берген, гарантия берген. Ошол үчүн Кудай сактасын, биздин үй бүлөлөрүбүздө же биздин үйлөрүбүздө ушундай майда барат эгер көйгөйлөр болсо, келгиле, Алла жана анын пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын кылалы. Кудай буюрса, биздин баардык көйгөйлөрүбүз чечилет, иншалла. Ушул доордо ислам динин кайрадан жандандырууга келген имам Махди Хазрат Мирза Гулам Ахмад алейхисалам дагы өз жамаат мүчөлөрүнө Курани Карим жана сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам берген таалимди дагы тереңирээк түшүндүрүп берген. Бир жерде Хазрат имам Махди алейхисалату вассалам айтат: ким аялы жана анын жакындары менен жумшактык жана жакшылык менен мамиле кылбаса, ал менин жамаатымдан эмес. Мына, баят бергендерге ар бир эркек киши, ар бир баят берген ахмадий мусулман өзүнүн аялына гана эмес, аялынын ата энелери, бир туугандары, ар бирине ал жакшылык кылыш керек деп айткан. Ким аялы жана анын жакындары менен жумшактык жана жакшылык менен мамиле кылбаса, ал менин жамаатымдан эмес. Аялына чыккынчылык кылган ар бир эркек жана күйөөсүнө чыккынчылык кылган ар бир аял менин жамаатымдан эмес. Кашти Нух, Нух кемеси, Руханий Хазайн, 19-том, 19-бет. Мына, экөөсү тең бири бирине чынчыл болуш керек. Эгер жубайлар бири бирине ушунчалык чынчыл болсо, анан алардын маңдайында, алардын алдында эгер Кудайдын ыраазычылыгы турган болсо, анда албетте алар чынчыл болушат. Эгер алар ушунчалык чынчыл болушса, эч качан чыккынчылык кылышпаса, анда алар бейиштин үлгүсүн жарата турган жубайлар болот. Хазрати имам Махди алейхиссалату вассаламдын экинчи халифасы Хазрат Мырза Баширудин Махмуд Ахмад разиаллаху таала анху дагы бул тема тууралуу алтын сөздөрүн сүйлөгөн. Ошол сөздөрдү дагы силер менен мен бөлүштүргүм келет. Ал киши бир жерде айтат: эркектер менен аялдар дайыма бири бирине кийим кечек болушу керек. Бул Курани Каримден таалим, ушуну эле түшүндүрүп берип атат. Тактап айтканда, бири биринин айып кемчиликтерин жашырышы керек, бири биринин көркүнө булак болуш керек. Кийим кечек адамдын денесин ысык сууктун зыянынан сактаган сыяктуу эле, аял эркек да кайгы капачылыкта бири бирине жардам берүүлөрү керек. Сарсанаа жана капа болгон кезде бири бирине бейпелдик жана рахмат булагы болуш зарыл. Сөздүн кыскасы, кийим кечек денени ысык сууктун таасиринен көргөн сыяктуу эле, алар бири бирин көргөшү керек. Тафсири Кабир, экинчи том, 411-бет. Мына биз бактылуу жамаатыбыз. Биз бүгүнкү күндө жер жүзүндөгү баардык адамдардын арасында, бүткүл үммөт арасында эң бактылуу жамаатыбыз, эң бактылуу адамдарбыз. Бизди ар дайым туура жолго, ыйман жолуна сала турган, багыттей турган, баштай турган Алла Таала жараткан ушул улуу инсандар бар. Ошол үчүн биз бул сөздөрдү уккандан кийин, эгер, Кудай сактасын, бизде кандайдыр бир майда чүйдө ушундай кемчиликтер болсо, акырындык менен аны айдаса болот, аны жок кылса болот, аны жок кылуу керек. Ошол үчүн Рамазан айында Алла Таала ар кандай ибадаттарды кылууга, аткарууга буйруган менен бирге сабырдуулукка буйруган. Себеби адамдагы ошол айып кемчиликтерди, жаман адаттарды кетирүү үчүн сабырдуулук керек. Рамазан айынан улуу кайсы ай ошо сабырдуулукка үйрөтө турган ай болушу мүмкүн? Ошол үчүн, урматтуу жамаат, урматтуу туугандар, биз Алла Таалага шүгүр кылып, Алла Тааланын ушул бизге берген белектерини, бизге Алла Таала тартуулаган өзүнүн ушул беришиндиктерине шүгүр кылып, ыраазычылык билдирип, өзүбүзгө бир көз салып, өзүбүздү оңдоого, бир туура жолго салууга аракет кылышыбыз керек. Анан жубайлар бири бирине үлгүлүү инсан болууга аракет кылуулары керек. Алла Таала баардыгыбызга күч кубат берсин, бизге ошондой үлгүлүү инсан болушун Алла Таала насип этсин. Амин. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи раббил аламин.